Ассалому алейкум, Бишкек кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер! Кайрадан биз сатылып жаткан автоунааларды көрсөтүүнү улантып жатабыз. Бул ирет Chevrolet Epica автоунаасы Россиядан келген. Мына ушул автоунаа сатылып жатат. Жылы 2010, эки объем, коробкасы механика. Жакшы абалда экен. Биз автоунаанын ээси менен сүйлөштүк. Болгону сыртыңкы, алдыңкы жана арткы бамперлерине бир аз жумуштары бар дейт. Ходовкасында бир аз жумуштары бар дейт. Калган жактары, мотор, коробкасы жакшы деди. Баасы болсо, айтылыш баасы 6500 доллар. Номери биринчи бул жактан биз айтып коелу сиздерге. Экранга дагы чыгарып коебуз. 0502 31 34 00 деген номерде турат. Азыр автоунаанын ээсинен өзүнөн дагы сурап көрөбүз. Байке, болуш канча болот эми? Негизи 6,5 деп атасыз. Сүйлөшөбүз аны. Эгер реальный клиенттер болсо, 6дан дагы түшүп бересизби? Түшүп берем, ооба. 6дан дагы түшүп берем дейт. Варианттар барбы, жокпу? Варианттар бар. Кандай варианттар карайсыз? Спринтер бортовойго. Спринтерге. Спринтерлерге варианттар бар дейт. Биз анда салондоруну бир көрүп коелу. Chevrolet Epica автоунаасына кызыккандар, мекендештер болсо, анда көрүңүздөр, салон мына кожа кара түстө, жакшы абалда. Мына жакшы абалда. Сиздерге эскертип кетели, номери учету Россияныкы, ошол нерсени унутпаңыздар. Chevrolet Epica автоунаасы. Байкам, бир капот ачыңызчы, моторду көрөлү. Байкам, мотору кандай экен, мотору? Иштеши жакшы да? Жакшы, ооба. Үнү чыкпайт. Үнү чыкпайт дейт. Объем 2 дедиңиз, э? Объем 2, ооба. Газ жок, только бензин. Бензин. Бензин менен жүрөт дейт, только газ жок экен. Жакшы абалда, өтө экономичный дейт, жылы 2010. Мына көрүп турасыздар, мотору. Мотор май жебейт болуш керек, байке, э? Май жебейт, ооба. Мотору май жебейт дейт. Мына жакшы көрүнүштө. Издеген мекендештер болсо, сиздер үчүн Chevrolet Epica автоунаасы. Номерге чалыңыздар, ээси менен сүйлөшүңүздөр. Варианттар бар экен, сунуштап көрүңүздөр. Негизги өзүнүн айтылыш баасы 6,5, 6дан дагы түшүп берем дейт. Достор, сиздерде дагы ушундай сатыла турган автоунаалар болсо, анда бизге байланышка чыксаңыздар болот. Номерибиз 0508 00 19 96 деген номерде түз байланышка чыгыңыздар.